Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына катышкан спортсмендер да кайрылып атат да. Өзү негизи өзүңүздөр жакшы билесиздер, мына жакын арада эле коңшу өлкөдө, тагыраак айтканда, Казакстанда жакында эле көчмөндөр оюну болуп бүттү да. Анан ал жака деген биздин 56 спортсменибиз ошондой алтын болобу, күмүш болобу, коло медаль алып келиптир. Бирок ошо өкмөт тарабынан, тагыраак айтсак, ошо министерство, маданият министрлигинин тарабынан эч кандай бир мындай тосуп алуу деген болбоптур, көңүл бурулбаптыр да. Анан ошондон улам мынакей азыр спортсмендер да кайрылып атышат, эмне себептен мынакей, ладно, олимпийский деңгээл эмес экен, бирок ошентсе деле бул деген дүйнөлүк көчмөндөр оюндар, бул биздин өзүбүздүн, кандай десек, брендибиз деп айтсак болот да. Анткени Кыргызстан ушул инициативаны көтөрүп, бул оюнду алып чыкканбыз. Понятное дело, что это не олимпийский уровень, но в то же время надо же учитывать, что эти спортсмены, они готовились. Точно так же они, как говорится, поднимали флаг нашей страны, да, защищали честь нашей страны. Но почему вот такое вот отношение халатное, как говорится, к нашим этим спортсменам? Можно же было же элементарно просто, да, у вас, этот, как его, у вас камера есть, фотоаппараты есть, но выделите вы там с бюджета, я не знаю, по 500 сомов букет купить и встретить, как положено, достойно. Мы же не просим, они же не просят, как они сами говорят, ни квартиры, ни машины, ни сумму. Просто элементарно, чтобы их достойно встретили. Почему вот не было вот? Аида Асылбековна, бул боюнча спорт департаменти бар. Анан көчмөндөр оюнунан спортчулар ар кандай маршрут менен ар кайсыл убакытта келди. Бирок сөзсүз алар боюнча бир тосуп алуу, ыраазычылык билдирүү иш чарасы өтөт. Качан өтөт? Уже мынакей ортодон карасак, мен тактап берейин спорт департаментинен. Көрдүңүздөрбү, мынакей ушундай болуп атат да. Вот вы, как говорится, это вот ваша прямая, как говорится, ну, как бы это ваши прямые, получается, полномочия, которые вы должны делать, да. Но мы не справляемся с этим, но беремся за какие-то другие, как говорится.